8 килограмм эт көрдүм эртеңки 9-унда. Так, кана калган эт. Бүт баардыгы, мунун баардыгы жасалма жана остатогун текшериш керек, буга убакыт керек. Көрүнгөнү келдиңиздерби? Эмне болуп атасыздар? Октябрдан сизге канча килограмм остаток көрдү? Аш, макарон ашыңар башка дейм. Бул камыр палоо деген сөз да, туурабы? Макарон ашыңар мындай кылган. Бир дагы кагазы жок, журналы жок. Ал кантип тамак алып келип атат, кантип азык түлүк берип атат? Канча тез адам? Элде айдоочулар бар. Кандай айдоочулар? Ооба. Врачтар? Врачтар жок. Фельдшер кеч келет. Фельдшер кеч келет? Ооба. А күндүз ким болот? Күндүз кызык болсо, сен өзүң. Күндүзү аяктар машина курабыз. А фельдшер канча дейт? А? Фельдшер канча дейт? 4,5. Күнүнө 4,5 алып? Ооба. Алып, түнү менен. Түнү менен тамак курабыз. Сиздер жакшыбы? Бул жерде канча ай бар азыр жаткандар? 16 болду. 16 пациент барбы азыр жаткандар? Терапиянда, роддомдо да жалгыз өзүңүз эле? Ооба. Бир эле? Ооба. Врач? Бир эле врач. Медсестраларыңыз? Медсестралар 11. Тамак кайсы жерден даярданат? Тамак түшпөй атпайбы. Бул жакты ремонт кылып атабыз. Ошо эмне кылсакпы деп, тамак жеп. Мына отоплениясынан. Бул жерде отопление эмне, автономный бөлүнбөйбү? Бөлүнгөн. Только электрический. Электрический. Бир эледе канча эмеде? Поступление канча болот, мисалы, төрөтканага? Төрөтканага кээде вообще болбой да калат. Кээде бир эки болуп калат. Патологияны албайбыз. Патологияны Врач албайсыз. жок. Патология. Сиз өзүңүз эле жалгыз болуп атасыз. А ким төрөтөт? Акушерлер Акушеркалар бар. барбы? Канча акушер? Үч акушерка. Жакшысыздарбы? Жакшы. Жакшы. Жакшысызбы? Саламатсыз. Кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Кандай отуруп? Бул азыр электрический жылып атабы? Электрический жылы. Жылуулугу кандай? Жакшы эле. Жакшыбы? Ушундай отуруп. Дарылар менен камсыздалган? Мен баары жок, камсыздалган, баардыгы бар. Берип атышабы? Дарыгерлерге жалып жокпу? Жок, жалып жок. Берип атат баары дары мына. Тамак ашыңыздар? Жакшы, тамак ашыбыз да. Берилип атабы? Берилип атат. Гөш менен гөштү кылып атат тамак ашыбыз деген. Оокат жакшы. Жакшы болуп кетиңиз. Азыр экиден бирге чейин баягы адетке чыгыша албайт. Нагрузка канча бир врачка? Регистрация каякта? Ооруп калыптыр, больницага алып кетиптир. Анан эмне кылды? Ордунан турушат башка. Бул ооруп калды, кетти. Мен ооруп келдим, эмне кылышым керек? Кошо больницага кетишим керек. Жок. Мына канакей. Сол жакта. Көрүнгөнү келдиңиздерби? Эмне болуп атасыз? Грипп. Грипп. Көрүп атабы? Жок, көргөн менен очередтен мына коридор экен, отопление. Канча туруп атасыздар? Канча очередте туруп атасыздар? Канчадан бери? Жок, азыр эле келип, бир күнү жаш балдарыбыз ооругандап келгенде бир саатка жакын турдук. Очередтечи. Очередь ушундай көп экен, праздниктин күндөрү келди эле. Праздничный күндөрү. Эмнеге бир саатка чейин кармалып атабы? Ой, очередь көп болсо успеть кылбайбы. Анан мына коридорлор, суук, отоплениялар дагы иштетип коюш керек да мындайдачы. Туура. Бир келгенде азыркысындай эле турат. А кышында эмне болот? Кыштын күнү эмне болот? Эми мына коридор чоң керек. Ушундай. Эле экен да, бирөө жалпы эмес. Ремонт болуп керек, көп жылдан бери давление. Ушул жерге жанагы акча бөлүнгөн, анан кайра кайтарылып атат да. Бул жерде мен аты билесиздерби, жаңы келгенде, жаңы экинчи жыл ошол жерге биз акча турбаларга жардам бергенбиз да. Анан ошол палата текшергенде кайтартпады акчасынчы. Себеби больницага, ФАПтарга бюджеттик кодекста бюджеттен болбойт экен да. Булар только саламаттык сактоо тармагына бөлүш керек да акчаны. А мен мыналарга айткан, булардын астында мактанып койгом да, өткөн жылы мен ремонт жасап берем деп турабы 2 миллион. А уже счетный палатанын. Канча жылдан бери бул? Акыркы жолу качан болгон ремонт? Акыркы мен былтыр балалы өзүм мына жерлерде. Боло элек бул вообще. Акыркы жолу бизде мына ТГда 2011-жылы болгон. А бу жерде көп жылдан бери. Көп жылдан бери, андан да. Боло элек, курулгандан бери эле. Эми келген киши айыкпай эле кайра ооруп кетет го келгенден. Ошон үчүн мен жана отоплениясын полный кылып, пластик коюп берейин десем, мүмкүнчүлүк болбой атат да. Карайсың, дейт. Маликов болсо АЭСтин программасы өткөн деди. Аны ремонт болуш үчүн мен акча керек, 40% бөлүнөт деп, медицинага бөлүнөт деди. Аны депутаттар чечиш керек, голосование коюш керек. Анан аны неме кылыш керек? Ал акчаны сен акча эмес. Ошол сен өзүңөр деп ошентип кой да, Маликов. Если мыйзам жооп берсе, жылына хотя бы 1,5, 2 миллиондон частично кылып, сону кылып, заманбап кылып ремонт кылып беришке кудуретибиз жетет. Бирок мыйзам жол бербейт. Регистратура ал жерде киши жок экен. Бүгүн машина. Азыр ооруп келген киши эмне? Регистратуралар жабык туруп атпайбы, эч ким. Деген баягы эле массалык маалымат каражаттарында ушул жакта деген силер анализдерди сатасыңар деген сөз кетти. Бизде ПЦР анализ сатылды, анан бизде эч кандай анализ. Вакцина алды деген эме чыкты да, ушул акчага сатып атышат депчи. Мен элдердин айтканын айтып атам, ошондуктан именно ушул больницаны айттым. Биздеби? Ооба. Вакцинационный пункт кайерде азыр больница? Кандай? Кайсы жерде вакцина пункт? Вакцина пункту вакцинационный жакта неме. Бирок регистратор немеде пункттар кетти эле. Максум болсо эң ысыгы да үшүп жашаган. Бир укол сайганда канчадан аласыздар? Бир укол сайганда канча сом аласыздар? Капельница койгонго мисалы. Бардыгы бекер. Бекер үчүн бербейт. Үчүн бербейт дедим. Жөн эле саябыз. Ушуларга бир условия түзүп берсеңиз, детский дагы бир жерде, эме дагы бир. Эртең менен келгенбиз, мына очередь же. Процедурный без обед. Процедурный чоңдор дагы бир, балдар дагы бир. Жок, бир да. Ошону бөлүп, жакшына ремонт кылып коюп. Обеддан кылбай калып кетти. Өзү негизи бизде мына детское отделение бош эле жатат. Ошону ачып берген эч ким жок да. Детское отделенияны ачып бергенде ошол жерде отдельный детский отделение болуп иштемек. Ошол нече жылдан бери ачылбайт. Азыр чоңу деле кичинеси. 10до келген, эң очередь. Булар без обед жүрүшөт. Процедурныйда бирөө. Акча алсаңар эсе. Бирөө эле. Кыздар жардам беришет. Эртең менен келген кишиники 2 саат. Бар да. Канча эме болот? Аптекасы мисалы үчүн саат 10го чейин иштейт экен. Анан скорыйга келсең, аптека иштебесе, каяктан уколдор эме кылат? Аптека кайсы? Бул аптекабы? Ну, аптека. Тыштагы биз 10го чейин келсек, мисалы үчүн аптекадан алып келип, анан укол алабыз да скорыйдан. Туурабы? Анан скорыйдан өз уколдору жок болсо, аптека жабылса, 10дон кийин келсек, каяктан уколдор алабыз? Аптека кайсы 10го чейин иштейт экен? Эртең мененки 10го чейин элеби? Кечки 10го чейин. Кечки 10дон кийин дагы больной келеби? Келет да ооруган адамдар. Жок, эме да, скорыйда өзү капельница мындайга уруксат жок да. Только күндүзү дневной кылып алыш керек. А больнойлор кечеси кирүүнү алган. Күндүзү жазып бергени менен дагы скорыйга көтөрүп келишет. Скорый негизи капельница. Анан скорый вообще. Скорый негизи капельница койбош керек. Негизи капельница койбош керек. Каяктан алат анда? Бул жерде түнкүсүн ким болот? Скорый болот, фельдшер. Фельдшер. Ооруканада эч ким болбойт. Ооруканада эч ким болбойт. Дежурный болот. Отделенияда болот. Дежурный врач. Медсестра, нет, медсестра. Сиз врач өзүңүз эле, медсестра эле калып калабы? Биз Бизде врач жетишпейт. Бизде өзү, менде үч эле врач бар, бул жөөдө эле төрт врач бар. Эл население 26. Район боюнча 20. Жаңы эле келдиңиз? Жаңы эле. Алып келе калыңыз. Отура калыңыз. Жок, сразу менен больницага бул жака. Киши эме кылыңыз. Сиз азыр Келгендейсизби? Сиз азыр мага 8ден баштап 3кө чейин отурдум деп айткыңыз келип атабы мына жерде? Жок, мен ордуна эле туруп калдым. Ошол да, ордуна качан турдуң? Патронаж кыздар турушат. Анан патронаждар көчөгө чыкканда мен турдум. Мунугу менен кантип эмнеге адам эртең менен 8ден 3кө чейин турат деп? Ошондой да, иштебейт да, бул жерде суук да. Сайып бербейсиңерби анда жылуу? Бул дагы сайылат. Сайылган менен таштай берет, автомат таштай берет биздикичи. Компьютер эчтеке иштебей калат, автомат таштай берет. Бир бензин эмне болду? Бензин берип атышат азыр. Бензин. Канча ай жок болду, 2 ай жок болду. Бензин эмнеге 2 ай кармап коюшту? Тендер өтүп атты деп атты. Сатуучу. Сатуучу. Ээси ким? Оштон кимдики? Фамилиясы? Келишим барбы бул эме менен? Өздөрү да келсин дагы. Лицензиячы? Жок, оорукана менен келишим ким? Оорукана менен келишим кылыш керек эле. Канча төлөйсүздөр айына? Өздөрү төлөйт, мен билбейм. Келишим каякта эми? Үлгүнү чакырбайсыңарбы? Кайсы дарыларга сиздерде азыр спрос болуп атат? Канча, кайсы дарыларды алып атышат? Цефтраксон алышат, адилок алышат. Гриппке каршы? Гриппке каршы. Антибиотиктер. Антибиотиктер. Тайланхол, Терафлю канчадан сатып атасыздар? Тайланхолдор 30дан. 30 сом. Келиши канчадан келип атат сиздерге? Келиши ушул 29дан. Жок, 29. Накладной барбы? Дарылардын келишинде. Саламатсыздар. Сиз? Бул жак клинический. Клинический укол. Келишим каякта эми? Аптеканын. Бул жерде болбойт, райондо. Сиздердин өзүңүздөрдө кандай болбойт? Силерде келишим деген үч багытта түзүлөт. Бирөө, сиздердин өзүңүздөрдө дайыма туруш керек. Лицензияңыздар, келишимиңиздер дайыма колуңуздарда туруш керек. Кайсы киши келбесин, сиздер көрсөтөсүз. Мына лицензиябыз, мына келишимибиз. Кандай болуп иштеп атат анда? Келишимиңер силерде жок болсо же буларда жок болсо? Больницага карай жерде эч ким неме кылбайт экен, больницанын эсебинде эле. Жок, азыр ÖСОго карай деп атасыңар. Каяка карай? Менен келишим. Майыпка карап калдык, азыр общий эле столго болуп калдык да азыр. Жок, келишим каякта? Келишим силердин өзүңөр менен түзүлүш. Үч экземплярда түзүлүш. Причем тут районный больница? Дарыкана кантип туруп атат бул жерде анда? Азыр. Силер билбесеңер, келишимиңер жок болсо, Мариповдун жеке конторасы эмес да бул. Жалгыз өзү эле бардыгын билип өзү карай турган. Келишим бул жерде болуш керек да, келишим болуш керек да. Дайыма сиздердин колуңуздарда турушуңуздар керек. Накладной канакей, дарылар мага Терафлю менен немени көрсөтүңүзчү? Мен Терафлю сатпайм. Цефтраксионду бериңиз. Канчадан сатып атасыз? Не может быть. 29дан алып келип 30 сомдон саткан. Келесі дары менен көрүлөт вообще ишке. Бүт бардыгы, мунун бардыгы жасалма жана астатагын текшериш керек, буга убакыт керек.